Ассалому алейкум рахматуллахи баракатух. Кутман кушак күнүңүздөр менен, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катышуучулары. Бүгүн биз Баткен областы, Кадамшай шаарынын Карван айылында турабыз. Кызылкия шаарынын Карван айылында турабыз. Азыр ушул жерде Баткенден келген туугандар бар экен. Ошол жерден кабар алып тартайлы дедик. Ал акыбалын билип, жатаканасын, тамак аштарын билип тартайлы дедик эле. Азыр ошол жерге келдик. Азыр кирип кетебиз, кирип ичкериден көрөбүз. Мына биз келдик. Мына аш жейиштат экен, тамак жейиштат экен. Ушул мына Баткенден келген туугандар бар экен. Аксакал аба бар экен. Ушул мына аксакалдар бар экен. Ооган куралдар менен бүгүн мына ушу сиздерге чай берейин деп тамак кылып келдим. Дуба берип, ана салгандарга бир дуба берип коюң. Балдарга, буларга. Баткенден келген туугандар экен, аксакал экен. Кана дуба кылып коюң мына ошо ооган досторум. Жарык болуп, тынч болуп, баракаллаху дайыма. Майли, бизге дуба. Мына ушул жерде теннис бар экен, теннис ойношот балдар. Баткенден келген балдар экен. Алар болсун, биз азыр ютубка чыгабыз. Бул жерде мектептин, неменин, лицейдин директоруга, анан ушул жерде айыл башчыларына, айылдардагы туугандарга бүгүн Афган согушунун ардагерлери аш берип атат, аш бериптир. Ушул ашыны тарттык иншаллах. Афган согуштарынан бергендерге Алла ыраазы болсун, өмүрлөрү узун болсун, ниет тилеген болсо тилектерин берсин. Алла Таала өмүрлөрүн узун кылсын. Ушул катарда ушул жердеги окуу жайдын директору, айыл башчыларына жана айыл өкмөттөрүнө Алла ыраазы болсун. Дик мына азыр немелери, азыр экинчи этажга чыгабыз, экинчи этаждагылар тартып дуа алабыз. Буну бүгүнкү репортажыбызды аяктайбыз. Сак саламатта болосуздар. Чай ичип атат экен мына жерде эжелерибиз. Ушул Баткен областынан келген туугандар чай ичип аткан экен. Ушуну менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Ушул эже азыр дубасын берип койсун. Элге кайыр болсун, дубасын берип койсун. Алла Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун, бизге тынчтык гана керек. Тынчтык болсун дайыма. Ушу бизди колдоп турган кыргыз элибизге, сиздерге, баардыгыңыздарга Аллахым ден соолук берсин. Демиңиздерге рахмат, берген демиңиздерге рахмат. Баардыгыбыз бири бирибизге эсен аман кетейик. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Мына жатаканалар тартып атабыз. Жатаканалар жакшы экен. Ушу менен бүгүнкү күндөгүнү аяктайбыз. Сак саламатта болуңуздар. Көрүшкүчө тынч болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин.